Бир күндө бир стакан кофе ичем, зыянбы? Жок, тескерисинче пайда. Жада калса бир күндө үч стаканга чейин кофе ичип турсаңыз дагы болот. Эске алып кое турган нерсе — кофенин сапаты. Албетте, сапаттуусун тандаганга аракет кылыңыздар. Бул маселеде эксперт болбогонум үчүн атайын бир кофени сунуштай албайм. Бирок три в одном кофелерди ичпей эле коюңуздар, анткени алардын курамындагы кофенин үлүшү аз болот, шекер бар, албетте, жана андан сырткары дагы зыяндуу кошулмалар көп болот. Андыктан сапаттуу гана кофелерди тандоого тырышыңыздар. Анан кимдерге кофе ичүүгө болбойт? Биринчи кезекте жогорку кан басым оорусу бар бейтаптар таптакыр кофе ичпеш керек, анткени кан басымды көтөрүп коюшу мүмкүн. Калган адамдарга дээрлик каршы көрсөтмө жок, тескерисинче, ичип туруу сунушталат. Айрыкча кан басымы төмөн адамдар ичип жүрүшсө, алардын кан басымынын бир аз болсо дагы көтөрүлүшүнө шарт түзүлөт. Андыктан сиздер биринчи кезекте ичиңиздер.